Кудай буйруса. Саат, 2 саат турат окшойбуз. Ой, бля. Барып туруп эле. Миягы туннелге жетип калган окшойт да койдуңар. Турганыбызга 2 сааттан ашты. Могул жагы болсо мояктан кеткен. Мондайынан тиякта жүр этеги. Бул ортосу окшойт. Нормально кирип кеткен да, столпа турат го, бузуп кирген дагы аркага. Угабыз эми. Ушул жактан могу менен кетип, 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 Негизи баягы этеги тет серпантиндер бүткөн жактан үстүнө жүктөгөн. Аблага жетип калыптыр экен. Чечкенден кийин Монча машина кетип бүткөнчө. Ошону барып көрүп, сүрөткө тартып, анан алам отчет берет да. Эми эртең бул жерин тикток, микток эмелерден көрүшөт.